Өлкө аймагында чет өлкөлүк жарандардын жана жарандыгы жок адамдардын иштөөсүнө уруксат алуунун жаңы тартиби бекитилди. 1 майда күчүнө кире турган жаңы жобо эмгек рыногунда Кыргызстандын жарандарына артыкчылыктын жаралышына мүмкүндүк берет дейт адистер. Алардын айтымында жобого жогорку квалификациялуу кызматкер графасы киргизилген. Кошуна өлкөлөрдө экономиканын ар кайсыл тармагын өнүктүрүү үчүн чет өлкөдөн жогорку квалификациялуу адистер тартылат. Биз да алардан артта калбашыбыз керек дейт. Жаңы долбоордун ишке кириши менен мамлекеттик казынага канча каражат түшөт жана ал кандай тартипте иштей баштайт? Кабарчыбыз Айзак Камчыбекова кызыгып көрдү. Өлкө аймагында чет өлкөлүк жарандар жана жарандыгы жок адамдардын иштегенге уруксат алуусунун жаңы тартиби бекитилди. Эми май айынын башынан тарта ишке кире турган жаңы жобого ылайык чет элдик жарандар 3 категорияга тагыраагы жогорку квалификациялуу чет өлкөлүк адистер, адистер жана жеке ишкерлер категориясына бөлүнөт. Биринчи бөлүккө жогорку квалификациялуу чет өлкөлүк адистер кирет. Ага эмгек миграциясына бериле турган квотадан тышкары иш берүүчүнүн арызы боюнча 3 жылга чейинки мөөнөткө уруксат алгандар кирет. Чет элдик жарандар келген боюнча Кыргызстан жаран кыргыз жерине келип иштеп аткан чет эл жарандардын уруксат кагазын алуу жанагы разрешение на работу алган суммасы 2000 сом болчу. Ошол маселе 2006 жылдан бери эч эле каралбаган экен. Ошол себептен биз 2 жылдын ичинде жаңы мыйзамга өзгөртүү киргиздик. Ошол мыйзамдар кечээ 15 апрелде 153-90 менен чыкты. Өлкө аймагында чет элдик жарандардын жана жарандыгы жок адамдардын эмгек ишмердигин жүргүзүү тартиби жөнүндө жаңы жобо ушул жылдын 1 майында күчүнө кирет. Эске салсак, жумушка орношууга уруксат алуунун баалары 2016 жылдан бери кайра каралган эмес. Ошондой эле бул жаңы жобо эмгек рыногунда Кыргызстандын жарандарына артыкчылыктын жаралышына мүмкүндүк берет. Эми чет элдиктер жумушка уруксат алуу үчүн жылына 50 000 сом төлөшөт. Буга чейин ал уруксат алуунун өлчөмү 20 000 сом болчу. Бул эмнеден кылынып атат? Биринчиден, бул кыргыз экономикасына көбүрөөк акча түшүнүп атабыз. Мен силерге кичине маалымат айтып кетейин. Мына былтыркы жылкы боюнча квота бизде Кыргызстанда 18 жылы болгондо 16 490 адамга белгилен болгон болчу чет эл жарандарга. Анын ичинен биз 12 950 адамга бердик уруксат кагаздарынчы. Ошонун негизинде төлөмдөрү негизинде Кыргызстандын бюджетине 53 000 000 акча түшүп атат. Ал эми чет өлкөлүк адистер категориясына эмгек миграциясына бериле турчу квотанын чегинде иш берүүчүнүн арызы боюнча 1 жылга чейин гана иштегенге уруксат алгандар кирет. Ошону менен бирге иштеп жаткан ишканада мигранттардын саны жалпы эсептин 20% гана түзүшү зарыл. Жаңы тартипке ылайык бул өзгөртүү ата мекендик кызматкерлерди ишке тартуу, жумушсуздукту азайтуу максатын көздөйт. Эгер компания белгиленген чектен көп чет элдик адистерди жумушка алса, ар бир ашыкча кызматкер үчүн жылына 20 000 төлөм төлөөгө тийиш. Андан тышкары чет өлкөдөн келген бул жактагы жумуш кылып жүргөн жарандар бул жакта эгерде бир фирма ачып, анан ошол фирманын өкүлү болуп бул жакта учредительный документтерге өкүл боло турган болсо, ошонун процентин соотношениясын учредитель катары 15% эле кылганбыз да. Маалыматтык кеңеш борборунун директорунун айтымында мурда аталган үлүштүн пайызы 25% түзүп келген. Жоболордун ишке берилиши менен казынага 130 000 000 сомдон ашык каражат келип түшөрү болжолдонууда. Айзагам Шибекова, Жантай Макенов, Пирамида.